сабак. Саламатсыңарбы, кымбаттуу, сүйүктүү 2-чи класстын окуучулары. Силер менен көңүлтүр экран аркылуу жолугуп жаткандыгыма кубанычтамын. Маанайыңар жакшыбы? Маанайыңардын ар дайым ачык болушун каалаймын. Сабакта көңүл коюп угуп, активдүү, аракетчил, тапкыч болушуңарды каалайм. Анда бүгүнкү күнүбүздү ийгиликтер коштосун. Сабакка керектүү окуу куралдарыңарды даярдап, ыңгайлуу жайгашсаңар, математика сабагыбызды баштайлы. Бул жазууларды кандай топко бөлсөк болот? Топторго бөлгүлө. Бул топтор кандай аталат? Барабардык, барабарсыздык, туюнтма. Эң жакшы буларды салыштыр. Туюнтма деген эмне? Туюнтма бул кошуу, кемитүү амалдары аркылуу берилген жазуу туюнтма болот. Бул оюн математикалык чынжырча деп аталат. Оюндун шарты берилген туюнтмалардын маанисин оозеки тез эсептөө. Тез эсептөө ой жүгүртүүнү өстүрүп, эске тутууну жакшыртат. 34 санына 12 санын кошсок 46. 46 менен 22'нин айырмасы 24. 24 менен 12'нин суммасы 36. 36'ны 20'га кичирейтсек 16. 16'ны 50'ге чоңойтсок 66. 66 менен 10'дун айырмасы 56. Бул туюнтмалар силерге таанышпы? Оба, булар чоңдуктардын чембирдиктери менен берилген туюнтмалар. Эми узундуктун чембирдиктери менен берилген туюнтмага көңүл бургула. 25 сантиметр болушу үчүн 13 сантиметрге канча сантиметр кошобуз? Оба, 12 сантиметр. 42'ден 17 сантиметр кемитебиз. 5 дециметрден 25 сантиметрди кемитсек 25 сантиметр болот. Кийинки салмактын чембирдиги килограмм менен берилген туюнтманы аткаргыла. 46 килограмм болуш үчүн тиешелүү амалдарды аткарабыз. 12 килограмм менен 34 килограммдын суммасы 46. 56 килограммдан 10 килограммды кемитсек 46 килограмм. 9 килограмм менен 37 килограммдын суммасы 46 килограмм болот. Эми ой жүгүртүүгө карата тапшырма аткаргыла. Бул тапшырмада туюнтмалардын мааниси берилген. Көпөлөктөрдүн жардамы менен тиешелүү сандарды жайгаштырып, туюнтманын белгисиз сандарын толуктагыла. 15 саны кайсы сандардын суммасы 50'ге барабар? Ойлонобуз. Текшергиле. 15 жана 15 20 сандарынын суммасы 50. 70 менен 60'тын айырмасына 12 санын кошсок, туюнтманын мааниси 22 болот. Эмнени байкадыңар? Булар бирден ашык амалдан түзүлгөн туюнтмалар. Демек, бүгүн сабакта 2 же андан ашык амалдан турган туюнтманын маанисин таап, туура окуп жазасыңар. Алардын чыгарылышын түшүндүрүп айтып бересиңер. Бул туюнтмаларга көңүл бургула. Эмнени байкадыңар? Туура, бул туюнтмаларда бирден ашык
амал берилген. Мындай туюнтмалар бирден ашык амалдуу туюнтма деп аталат. Келгиле, биринчи амалды окуп көрөлү. 12 менен 23'тün суммасынан 9'du кемит. Кандай ойлойсуң? Туюнтмалардын маанисин кантип табабыз? Канча амал берилген? Оба, 2 амал берилген. Силер туура ой жүгүртүңөр. Бирден ашык амалдуу туюнтмада амалдар солдон оңго карай катар менен аткарылат. Анда 12 менен 23 санын суммасынан 9'du кемитсек, туюнтманын мааниси 26'га барабар болот. Кийинки туюнтманы оку. 33 менен 4'tün суммасынан 12'ni кемитип 8'di кош. Канча амал берилген? Оба, 3 амал берилген. Анда амалдарды аткаруу тартибин белгиле. Эми туюнтманын маанисин эсепте. Текшергиле. Туюнтманын мааниси 33'кө барабар. Дагы бир жолу эрежени кайталайбыз. Бирден ашык амалдуу туюнтмалардын маанисин табууда амалдар солдон оңго карай аткарылат. Бул эрежени эсиңерде сактап, кийинки тапшырмаларды аткарууда колдонгула. Эми балдар, мен туюнтманы окуйм. Силер жазгыла. 27 менен 12'nin суммасынан 5'ти кемит. Текшергиле. Туюнтманын маанисин өз алдынча эсептегиле. 27 менен 12'nin суммасы 39. 39'дан 5'ти кемитсек, айырма 34. Ким ушундай эсептесе, азаматсыңар. 35, 26, 5 сандарынын суммасын тап. Кандай эсептөө ыңгайлуу? Ойлонуп көргүлө. Оба, кошулуучулардын ордун алмаштырып, 35'ке 5'ти кошсок, тегерек ондук 40 болот. 40'ка 26'ны кошсок, туюнтманын мааниси 66'га барабар болду. Кийинки туюнтманы өз алдынча эсептегиле. 39 менен 11'дин суммасы 50. 25 менен 5'тин суммасы 30. Эми 50'гө 30'ду кошсок, сумма 80 болот. Бул туюнтмалардын маанисин табууда кошулуучулардын ордун алмаштырууда сумма өзгөрбөйт эрежесин колдондук. Эми бул бирден ашык амалдуу туюнтманы окугула. 55 санына 12, 5, 8 сандарын кош. Туюнтманын маанисин эсептегиле. Айбек мындай ой жүгүрттү. 55 кошулган 5 60'ка барабар. 12 менен 8'дин суммасы 20'га. 60 кошулган 20 барабар 80. Туюнтманын маанисин 80 деп эсептеди. Текшергиле, Айбек туюнтманын маанисин туура таптыбы? Оба, балдар, Айбек туура эсептеди. Эгер силердин жообуңар Айбектикиндей болсо, эң сонун. Туюнтманы жазгыла. 47 жана 23'tün суммасынан 18'ди кемит.
Кайсы туюнтма туура жазылды? Дагы бир жолу туюнтманы көңүл бөлүп окуп текшергиле. 47 жана 23 суммасынан 18 кемит. Оба, оң жактагы туюнтма туура жазылган. Анда сол жактагы туюнтманы оку. 47 санынан 23 кемитип 18 кош. Дагы бир туюнтманы жазып, маанисин таап көргүлө. 96 менен 15 айырмасын 14 чоңойт. Бул туюнтма кандай сандардан түзүлдү? 2 орундуу сандардан түзүлдү. 2 орундуу сандар менен амалдарды мамыча түрүндө эсептөө ыңгайлуу. Эмесе эсептегиле 2 орундуу сандарды мамыча түрдө жазып эсептөөнүн эрежесин эстеп колдонгула. Текшеребиз. 96 менен 15 айырмасы 81. 81'ге 14'ті қошсок 95. Демек, туюнтманын мааниси 95. Бул фигура кандай аталат? Бул тик бурчтуу үч бурчтук. Тик бурчтуу үч бурчтуктун канча жагы бар? Оба, 3 жагы бар. Анда тик бурчтуу үч бурчтуктун жактары 3, 5, 4 сантиметр болсо, жактарынын жалпы узундугун тапкыла. Кантип табабыз? Жактарынын узундугун кошобуз. 3 сантиметр кошулган 4 сантиметр кошулган 5 сантиметр бул 12 сантиметрге барабар болду. Жообу 3 бурчтуктун жактарынын суммасы 12 сантиметр. Тик бурчтуу 3 бурчтуктун жактарынын узундугун бирден ашык амалдуу туюнтма түзүп таптык. Муундары 12, 9, 10, 7 сантиметр болгон сынык сызыктын узундугун эсептегиле. Текшеребиз, сынык сызыктын канча мууну бар экен? Туура 4 мууну бар. Демек аны 4 муунду сынык сызык дейбиз. Сынык сызыктын узундугу 12 сантиметр кошулган 10 сантиметр кошулган 9 сантиметр кошулган 7 сантиметр барабар 38 сантиметр. Автобуста 16 жүргүнчү болгон. Биринчи аялдамадан 4 адам кирди, экинчисинен 6 адам түшүп калды. Автобуста канча адам калды? Эгер маселенин жообу 14 жүргүнчү болсо, 16 кошулган 4 кемитилген 6 туюнтмасы маселенин чыгарылышы болобу? Далилде. Болгон 16 жүргүнчү. Биринчи аялдамадан 4 адам кирди. Демек, 16 кошулган 4 барабар 20. Экинчи аялдамадан 6 адам түшүп калды. 20 кемитилген 6 бул 14. Демек, 16 кошулган 4 кемитүү 6 туюнтмасы маселенин жообу болот. Барабардык туура болгондой амалдарды кой. 18 кошулган 12 кемитилген 25 барабар 5. 12 санын 3 жолу кошсок суммасы 36. 12 дециметр кошулган 4 дециметр кемитилген 6 дециметр 10 дециметрге барабар. Эми балдар сабагыбызды бул туюнтмалардын маанисин эсептөө менен жыйынтыктайлы. 48 менен 17'нin айырмасына 38'ді қошсоқ 69.
18 кошу 12 кемитү 5 кошу 10 туюнтманын мааниси 35. 25 менен 34'tün summasından 13'tü kemitsek 46. Силер билгендей, арылар эмгекчил. Алыс жактарга чейин учуп, талыкпастан, гүлдөрдүн нектарынан бал чогултушат. Силер да талыкпастан билим алууга аракет кылгыла. Бүгүн сабакта бирден ашык амалдуу туюнтмаларды түздүңөр. Экиден ашык амалдуу туюнтмаларды түзүп, маанилерин таптыңар, аларды салыштырдыңар. Туюнтмаларды окудуңар, жаздыңар. Ыңгайлуу жолдорду колдонуп, туюнтманын маанисин эсептедиңер. Бүгүнкү сабагыбыз силер үчүн пайдалуу жана кызыктуу болсо, мен абдан кубанычтамын. Сабакта үйрөнгөнүңөрдү унутпаш үчүн китебиңердеги тапшырмаларды өз алдынча аткаргыла, кайталагыла. Ушуну менен сабагыбыз аяктады. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Кийинки сабактарда жолукканга чейин сак саламатта тургула.